Жоқ, мына ошол сиздин буйрук менен атайын шаардын кызматкери шаардын сыртына бир постко турду. Ошол анан токтоткондо мындай жол эрежесин бузбаган машинаны токтоттуруп, документиңизди бериңиз. А эмне болду десе, ушундай рейд болуп атат. Приказың бар көрсөт десе, аны мен көрсөткөнгө силерге кереги жок анын. Бизде ошондой приказ өзүбүздө бар, болду. Руксатпы? Башчынын орун басары Улукбек Зулпукач, бул боюнча бизде ар кандай рейдтик иш-чара жүрөт. Именно рейд за рулём, например, ошо именно мас абалында айдоочуга ар кандай одоно эреже бузган айдоочуларга рейдтик иш-чаралар учурунда бизде түнкүсүн ар кандай учурлар болот, мас абалында айдоочулар болот, эми ар бир айдоочуга рейдтик кагазды көргөзбөйт. Вот именно ар бир айдоочу 102 номерине чалып, эгерде тактаса мүмкүнчүлүгү болот. Көрсөткөнгө милдеттүү эмес. Бул эми мас жөнүндө мейли. Мындай мас эмес, мындай адам келип атса кармап алды десе, жол эрежесин бузбадым, эмне кармадыңар десе, ушундай рейд бар эле, ошого кармадым силерди. Бизде аксы бар, анан кийин эчтеке көрсөтпөй эле силердин приказыңар бар деп кармай берүү көрүнгөндө. Жол эрежесин бузбаса тозбойт, обязательно жол эрежесин бузган учурда гана тозот. А болбосо ар кандай план перехваттар кирет, ар кандай учурлар болот. Ошондой учурда окшош машинелер болгон болсо багыттама дагы кызматкерлердин тозгонго милдеттүү укугу бар.